Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор! Бүгүн Атоми компаниясынын өзгөчө продукциясы сок нони боюнча маалымат бермекчимин. Сок нони 30 таяк, 20 граммдан, баасы орто эсепте 5600, 5700 сомдун тегерегинде болот. Салмагы таңгак менен 860 грамм. Атоми 100% нони концентрат. Нони дарагынын жемиш ширеси кандайча пайдалуу? Иммуномодуляциялык эффект. Грипп жана башка вирустук оорулар эпидемиясы учурунда дагы моринда жемиштеринен алынган табигый экстракты организмди инфекциядан коргойт. Нони жемиши — сырдуу мөмөлөрдүн бири. Нонинин бардык пайдалуу касиеттерин санап чыгуу кыйын. Жүздөгөн жылдар бою ал рак, диабет, астма, гипертония жана башка ооруларга даба болуп келген. Анын картошкага окшош экендигин, жарымы суу экендигин, рак клеткалары менен күрөшүп, тамекини таштоого жардам берерин билгендер аз. Бул кичинекей түбөлүк жашыл бадал. Анын үстүнө жей турган жемиштер өсөт. Алар кичинекей картошкага окшош жашыл күрөң түстө, ачуу даамы жана ачуу жагымсыз жыты бар. Нони жемиши дарылык касиети менен илгертен бери эле белгилүү. Ошондой эле жергиликтүү тургундар ар кандай ооруларга, анын ичинде рак, гипертония, кант диабети, ысытма, ич өткөк, ич катуу жана астмага каршы дары жана профилактика катары колдонушкан. Нонинин курамында активдүү заттар, витаминдер менен минералдардын толук комплекси, аминокислоталардын олуттуу саны бар. Бул заттардын арасында башка жемиштерде мынчалык жогорку концентрацияда кездешпеген эки нерсе бар: терини, чачты, тиштерди, булчуңдарды, муундарды жана көптөгөн органдардын абалы үчүн жооп берген ракты жок кылуучу домнакантал жана проксеронин, айрыкча бүт дененин чыркасы үчүн боор. Бул ден соолуктун жемиши. Илимпоздордун фактылары муну тастыктайт. Алар нони ширесинин бактерияга каршы, сезгенүүгө каршы, ракка каршы дарылоочу касиетке ээ экендигин далилдешти. Ошол эле изилдөөчүлөр мөмө 52%дан ашык суюктуктан турарын, калган 48% компоненттер экендигин, алардын ар бири мээнин, кандын, жүрөк, бириктирүүчү ткандар жана башка нерселер бүт денеге оң таасирин тийгизет деп белгилешти. Нони — уникалдуу өсүмдүк, анткени ал организмди жашартат, зыяндуу шишиктердин пайда болушуна жол бербейт, кант басымын нормалдаштырат, уйкуну жөнгө салат, невроз, депрессия, өнөкөт чарчоону ар кандай жарнамаланган таблеткаларга караганда жакшыраак кылат, кант диабети, аллергия, астма, бөйрөк оорулары жана геморрой, тамак сиңирүүнү жакшыртат. Нонинин пайдалуу касиеттери көп: нерв системасынын клеткаларын калыбына келтирүү жана боор паренхимасы, эркин радикалдарды зыянсыздандыруу, уулуу кошулмалар, аларды жок кылуу, каарылыкты басаңдатуу, рак клеткаларынын өсүшүн токтотуу, шишиктер жана метастаздар, жылмакай булчуң функцияларын колдоо. Ички органдарга дагы аябай жакшы жардамын тийгизет, глюкозанын концентрациясын нормалдаштырат, терини жакшыртат, нерв, дем алуу, жүрөк кан тамыр, иммундук системалардын иштешин жакшыртуу, клеткаларды ДНК деңгээлинде коргойт, аллергиянын алдын алат. Нони жемиштеринин пайдалуу касиеттери ошондой эле антисептикалык, антипаразиттик, бактерияга каршы аракетти камсыз кылат. Нони согун туруктуу колдонуп, тамак сиңирүүнү жакшыртууга, жалпысынан жашоо сапатын көтөрүүгө жардам берет, ошондой эле күч кубат жана физикалык күч берет. Атоми компаниясынын нони согун алып, ден соолугуңуздарды чыңдаңыздар. Командама кошулуу үчүн төмөнкү номерлерге байланышсаңыздар болот. Атоми компаниясы — эң мыкты компания, дүйнөлүк интернет магазин. Катталуу бизде бепбекер, баштапкы эч кандай төлөмдөр жок. Каалаган учурда, каалаган суммада соода кылуу менен ден соолугуңузга кам көрүп, сулуулугуңуздарга кам көрүп, ошол эле учурда бизнес түптөө мүмкүнчүлүгү бар.